аксыда он биринчи класстын окуучусу каза тапты жалал абад облусунун аксу районундагы айылдардын биринде он биринчи класстын окуучусу бычактан алган жаракатынан улам каза болду алдын ала маалымат боюнча окуя кечээ отуз биринчи март күнү саат он алты нөл нөл чамасында болгон бычактан жаракат алган окуучу бала аталган райондун ооруканасына жетпей көз жумган аксы районунун акиминин социалдык иштер боюнча орун басары айсалкын салиева турмуш басылмасына тастыктаган маалымат боюнча он биринчи класстын окуучусу сан тарабынан бычактан жаракат алган анын кесепетинен көп кан жоготуп акка моюн сунган аксы районундагы кош дөбө айыл аймагынын борборундагы чач тарачта пикир келишпестиктен улам тогузунчу класста окуган бала он биринчи класста окуган баланын санына бычак сайган ал бычакты кайсы жерге бекитип келгенин эч ким көргөн эмес айылдын борборунун бир жагында айыл өкмөттүн имараты бир тарабында оорукана бир тарабында милициянын айылдык бөлүмчөсү бар ал бала коркконунан качып кеткен жараат алган бала өзү туруп оорукана жакка бара жатканда кароол көрүп ооруканага жеткирип биринчи жардам көрсөтүп куткарып калууга аракет кылышкан кербендин ооруканасына жетпей көп кан жоготкондуктан каза болуп калды бычак санынын тамырына тийип калыптыр дейт ал айсалкын салиеванын айтымында эки бала эки башка айылдын тургундары бирок бир мектепте окуп жатышкан аталган окуучулар кош төбө айыл аймагындагы темир мавлянов атындагы орто мектебинин он биринчи классынын жана тогузунчу классынын окуучулары болгон бул окуучулар эки айылдын балдары буга чейин алардын ортосунда чыр чатак болбогонун мектептин социалдык адиси билдирди экөө тең толук кандуу үй бүлөлөрдүн балдары экен эмне маселе болгону бизге туңгуюк болуп жатат тогузунчу класстын окуу милиционерлер қармап қамаққа алды дейт Айсалқын сәлиева